Саламатсыздарбы! Менин атым Эгембердиев Саатбек, Лейлек районунун Арка айылынын тургуну болом. Мен сиздерге кайрылганымдын себеби, кечээ жакында бир Фейсбуктанбы, соцсеттен фейк аккаунт чыгып, Саатбек Эгамбердиев деп менин атымдан Ташиев Камчыбек Кыдыршаевичке кайрылуу жасаптыр. Мен айтайын дегеним эле, мен ал нерсеге эч кандай тиешем жок. Лейлек районундагы абалды билип турасыздар кандай. Бул жерде азыр связь да жок, интернет почти жок, андай нерсе жасаганга да мүмкүнчүлүк дагы жок. Ошого мен айтат элем, андай нерсеге менин да тиешем жок. Ал жерде аватарка коюп коюптур, ал Бекжан Жалиловдун аватаркасы, Бекжандын да тиешеси жок. Аны эми бирөө бизди каралоо максатында чыгарган окшойт да. Ошол менин айтайын дегеним, ал аватаркага, ал кайрылууга, ал постко менин эч кандай тиешем жок и андай болушу да мүмкүн эмес. Мен өзүм айылдын тургунумун, мен өзүмдү патриот деп эсептеймин. Анан бирөөлөр кол салып атса, биз өзүбүздүкүлөрдү каралап отурганыбыз это уят да. Рахмат, ошол эле. Урматтуу кыргызстандыктар, мен силерге кайрылуу жазайын дедим эле. Мен Намазбаев Тынчтыкбек Туратбекович. Менин аркаман бирөө кирип, фейк аккаунт менен мен жоготуп ийген паспортумдун данные менен сүрөтүн коюп, туура эмес маалыматтарды жиберип атыптыр соцсетке, Фейсбукка. Ошону айтып коеюн дедим эле, мен эмесмин деп. Ошол эмени, баракчаны блоктогонго жардам берип койгула. «Пожаловаться» деген разделге кирип, ошол страницаны жаап таштайлы.